Ысык көл мамлекеттик жаратылыш коргоонун кызматкерлери Ысык көлдөгү балыкты коргоо жана көл ичин Кытайдын балык кармаган торлорунан тазалоо иштерин жүргүзүп жатышат. Буга Жети Өгүз, Ак Суу жана Түп райондорунун эгерлери тартылып, күнүнө 100гө жакын торлорду тазалоо милдети коюлган. Кызматкерлердин билдирүүсүндө көл ичине эң көп торлор Түп районундагы айрым участоктарда салынган. Айрым торлор учурунда алынбай калгандыктан көл ичинде чирип, экологияга чоң зыянын тийгизүүдө. Себеби Кытай торлорунун курамында коргошун заттары бар. Мындан сырткары торлорго балык, жапай өрдүк жана башка жандыктар дагы түшүп калып, табият зыянга учурап жатат. Кызматкерлердин күчөтүлгөн рейд иштери май айынын аягына чейин уланат. Ысык көл областында биздин 4 район бар. Ысык көл, Тоң, Түп, Жети Өгүз райондору. Ошондо биздин өзүбүздүн участкалар бар. Ошол участкаларда жүргүзүлөт. Анан бул участкаларда биздин эгерлер күнүгө келип карап сактоо коргоо иштерин жүргүзөт. Эгерде 2 кайык тынбай иштесе, жата бир 80 тордон ашык ал чечилет да. Биз эртең менен 7де жумушту баштадык. Азыркы убакка чейин саат 11 болду. Азыркы убакка чейин биз уже 40тан ашык тор чечтик.